Достор, бул негизинен Баулу айылы, Лейлек району, Баткен областы. Мен кечээ күнү айтып өткөндөй, моундай ворота кылып коюптур. Анан тетиги чоң дарак ушул жерде экен, туугандар. Могу воротаны ачып кирип барат экенсиң. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنا في وصال. Жыл, 3000 жылбы же 300 жылбы? Бул дарактын бийиктиги өтө бийик. Анан ошол 10 адам айланса дагы колу жетпеген ушундай өтө жоон дарак, туугандар, мынакей. А бул жакта мечитке келип, элдер сыйынып, дуа кылып кетишет экен. Бул мечит эми курулуп атат. Ушундай, эгерде Лейлекке келсеңиздер, бул жерге туристтер дагы келет экен, именно ушул даракты көргөн үчүн. Эгерде ким Лейлекке келсе, сөзсүз түрдө бул даракка келиңиздер, анткени бул камерадан анча көрүнбөшү мүмкүн, живой караганда бул Кыргызстандагы эң чоң дарактардын бири, туугандар. 300 жылдан бери өмүр сүргөн дарак. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواطر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال.